О, Ассалому кош келдиң эфирге, жигит. Кандайсыз? Жакшы да. Жаңы эле чуркап келсең керек, э? Эми ошо телефонду текшерип. Мына мен ушуну текшерип. Болот турбайбы, э? Ооба да, ушул функцияны таба албадымбы? Төштөрүн монтип кымылдатып койсом, көбөйөт болот экен. Ооба, сени көргөн баары көрөт го дейм. Буюрса. Кайсы тарапта жүрөсүң сен азыр? Таласта эле. Биякта эле, э? Э. Мен Бишкекте болдум 2 күн, ошо Чүйдүн улагын тарттым да ошол жактан. Бүгүн Таластамын азыр. Жакшы, мен да бир эки күндөн кийин кетемин го. Бишкеккеби? Нурбеков. Так, биякта эмне кызыктар бар экен? Кызык көп биякта. Анткени мен эртең улак тартам да, ошого баардыгы неме кылат, сурап атат, тартасыңбы депчи. Бакаерде болуп да. Сизге дагы келип атабы, э? Ассалому алейкум. Чогуу көрөт экенбиз да. Ооба. Санжар Карабай, ассалому алейкум, жакшылык, кандайсың деп жазды, ооба. Тренировка кылып жүрүңбү? Ооба, курсактарды кетириш керек. Аябай. Айтпай, меники да чыгып кетти го, ошо мен да сабышып бир чуркап койсо эле. Ошо кылып атам жай жайдан. Бияктан активно деле эч ким жазбайт окшойт, э? Мына эртең мен улак тартам, ошону бир байкап көрсөң, эртең бир 12лерде кирип көрсөң, ошондо 2000, 3000 адам отурганын көрөсүң да. 3000 адам кирип кетет бир киргенде. Таластын өзүнөн болом. Алакан Саня жакшы жүрөбү дейт. Саня сиздин таанышыңыз го дейм, э? Сенен сурап аткан чыгар мүмкүн. Саня деген таанышым жок. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум, жигиттер, бар болгула. Бай болуңар, рахмат. Жаман көздөн. Баарыңарга рахмат. Рахмат. Баарыңыздардын кечки салам. Ас жесең, Гүлчатай жигит. Ой, буга чейин Гүлчатай жеп эле жүргөнбүз, болгону кыймыл аз болуп атыр да. Жегенден кийин чыгаш. Биз деле ошол Гүлчатай көп жейбиз, ошодон эмеспи негизи, камырдан эмеспи? Ой, жок, кыймыл аз да анан. Буга чейин жеп эле жүрдүк мен. Негизи кыймыл, мен жайында стройкага иштейм го, көрүп атсың го, сокмолорду уруп атам анан. Анда деле сен бирге жатпай, артпай жатасызбы? Анда деле ооба, наоборот, мен кошуп атам, бара бара кошуп атам улам сайын. Мен кирпичти куйганда нормальный болуп калчумун да. Быйыл кирпич куят окшойм өзүм үчүн. Ооба, негизи өзүң үчүн ошо оор жумуштарды кыла бериш керек экен да, үйгө болсо. Ошол эле. Көк бөрүгө кызыгасыңбы? Жок, кызыга албадым. Сизге жазгандар жакшылык, мага жазгандар эме турар деп чыгып калат окшойт, э? Ошондой го дейм. Рекламаң күйүп келип атабы сизге, көк бөрү дейт го. Санжар Карабаев. Ооба, чогуу эле окуйбуз экөөбүз ошону. Жок, ошо мындай жакшылык деген да көрүнүп атабы өзүнчө галочка болуп? Көрүнүп атат, сенин атыңды жазып атыр да алар. Туке, возраст келди да дейт. О, бир жагынан возраст да келди окшойт, бир жагынан көңүл да ток да. Мен ушул намаз окуганда мен көп нерсени таштадым да, башымдагы проблеманы таштап салсаң, ал Аллахтын эле немеси экен да, иши экен да, биз Аллахтын ишине киргизип кетебиз кээдечи. Таштап сал, болду, кыжаалаттан үзүлөсүң, бүттү. Сен Аллах берген немени эле аткар, бүттү ошол, калганы бүт Аллахтан экен. Баскыла. Таттуу жебейм, бирок камырды эртең да беш бармак жазайын деп атабыз да. Иштер шагырап магырап кеттим. Ишти майланып кылбаса, майланыштырып. Камыр чөптө дейт, камыр деген. Сонун да. Могу камырдын берекеси окшойт, могу төштөр титирип аткан. Ошондой го дейм. Ооба. Бакберген курсташыңан салам дейт. Бакберген. Бакберген кандай курсташым бар дейт Бакберген. А буну кайсыл эме? Курсташ юракадемиябы же суворовский училищабы? Мурункудай фасоль да жебей калдык го, фасоль жесек вообще эле жарылып кетмек болчу азыр, э. Мурда ой жечү эле го. Фасоль тамактарды да сагындым. Кадимкидей шорпо кылып, салат жасап ой жечүк элем мурда. Азыр фасоль бышырбай калдым. Ой, даамдуу болот да. Сиздики подписчик канча болуп калды? 85 000 болду, буюрса. Жакшы, монетизация включать эттизби? Улам өчүп калып атат. Улам мен жана улак барганда музыка болуп атпайбы, улам сайын. Жалап келе берет да. Пин код келбейт. Күйгүзүп жиберген менен пин код келбейт, кайра эле анан монетизация өчүп калып атат. Ал видеолорду өчүрүп салыңыз да анда. Ал өчүрүп сала турган болсом, анда улакты тартканым, рекламам билинбей калат элгечи. Андан көрө ушул эле реклама менен жүргөн неменин кирешесинен жакшыраак деп койдум кайра. Тиги анткени бул жерде монетка күйгүзгөндөрдүн айынан өткөндө бирөө чыгарып берип аткан, 400 сом чыгат экен депчи. Эми биздики сеникиндей миллион просмотр эмес да. Биздики ашып кетсе бир 60 000, 70 000 просмотр болот да видеобузчу. Ошону эсептегенде бул 400, 500 сом айына ушундай чыгат экен. Антип отурбай эле анан реклама эле кылып жүрө берейик деп отуруп. Бирок нарушение болсо да, актив да түшүп кетет экен да. Ошол бар экен да мен. Сиз эме кылып коюңуз да анда. Улактын музыкасын, эмесин өчүрүп туруп эле кыргыз комуз музыкаларды коюп коесуз да. Аларда эме жок экен, соавторомчу. Бар экен, кээ бирлерде бар экен. Эми көбүнчөсүндө жок да, өчүртүү. Мен дайыма эле ошол комуздукун эле коемун да. Сен ошону коесуң, анткени тиги байкеники жанагы ким эле? Көлдүк байкеники э? Жанагы жок, аныкын деле, беркиникин деле, казактыкын деле кое берем мен. Кайсынысы жакса. Мен немеде прямой эфир тартам да, основной прямой эфирде улагымчы. Ошол кезде дискашный музыкаларды коет да диджей акебизчи, анан айла жок угулуп калат Ютуб. Анан кээ бирде мен ошону без звука коюп коем ошол кезде Ютубтучу. Анан элдер жаман көрө берет да. Тура тиги мал базарды тартканың аябай жагат дейт бул жакта. Мал базарды мен кинодогудай кылып тартам го эле. Барып аткандан чейин, күн чыгып аткандан чейин монтаждап тартам да. Ал мал базарыңыз канча эмеге чейин барат, просмотрго чейин? Мал базары бир ашып кетсе 30га чейин барат. 30 киши э? А, 30 000ге чейинби? 30 000ге чейин. Жакшы экен анда. Ошол. Бирок жакшы эле эми 85 000 деген Таластан жыйнап кыйын да, эми Таластын ичинен жыйнаш кыйын экен да. Ушу ушинтип жеттик аракет кылып отуруп. Жакшы. 85 500 болуптур. Ютуб каналың барбы? Ооба, Ютуб каналым бар. Азыр 175 000 болуп калды болуш керек. Жакшылыктын Ютуб каналы резко өсүп кетти, ошого таң калып калдым мен. Анткени сен уже бүт жанагы Казакстан, Өзбекстан баардыгы катталды да сага. Дүйнө жүзүнө чейин эме болуп. Америкадагылар катталды, ошо кыргыздардын баардыгы. Азыр кичине жайлап калды. Ютубпу? Кээде керкилер кетет, керкилер кетпейт. Мейлиңиз анда, Турар байке, мен да жуунуп тазаланайын, э? Анан бош болсоң бир нерсе өткөр, э? Же көрөсүң. Эгер эметсе, мен тиги Инстаграм, Тиктоктордукун ачыш керек да артында, активин көтөрүп. Туура. Рахмат сага да. Рахмат, ийгилик. Ийгилик, э? Аха. Мейли.